Кече Орусиянын Улянов облусундагы Урал трассасында ири жол кырсыгы катталып, анын кесепетинен 16 жаран каза тапты. Алардын 14-ү кыргызстандыктар. Бул тууралуу Кыргызстандын Орусиядагы элчилигинен кабарлады. Мындан тышкары дагы 3 жаран ооруканага оор абалда жеткирилген. Учурда элчилик тараптан тиешелүү иштер жүргүзүлүүдө. 2022 жылдын 21 августунда Россия Федерациясынын Ульяновск облусунда катталган жол кырсыгынан Кыргыз Республикасынын 14 жараны каза болуп, 3-ү Ульяновск аймактык ооруканасына жеткирилген. Элчиликтин жана Кыргыз Республикасынын Ички иштер министрлигинин Россия Федерациясында өкүлчүлүгүнүн кызматкерлери аталган факт боюнча окуя болгон жерге оперативдүү түрдө чыгып барышып, жабыр тарткан жарандарыбыз менен жана дарыгерлер менен жолугушуу өткөрүшкөн. Жабыркаган жарандарыбыздын абалы оор болгонуна карабастан, жакшы жагына жылыш бар. Кырсык болгон жерден социалдык тармак аркылуу сүрөт, видеолордон сырткары каза болгон жана жабыркаган жарандардын өздүгүн тактаган документтер да интернет желесине тараган. Бул окуя катталгандан кийин Тышкы иштер министрлигинин жана Орусиядагы консулдук кызматынын алдында ыкчам байланыш телефондору түзүлгөн. Учурда жабыркаган жана каза болгон жарандардын жакындары менен байланыш түзүлүп, укуктук кеңеш берүү иштери жүргүзүлүүдө. Жарандарыбыздын өздүгү такталды, бирок дагы расмий тактоо иш-чаралары жүрүп жатат. Ошол биздин консулдук кызматкерлер Россияда Ульяновск областта ошол иштерди азыр тактап, андан соң биз кабар бергенге даяр болобуз. Каргашалуу окуяга байланыштуу президент Садыр Жапаров Тышкы иштер жана өзгөчө кырдаалдар министрлигине Манас эл аралык аэропортуна Орусиянын Ульянов облусунда жол кырсыгынан каза болгондордун сөөгүн мекенине алып келүү үчүн атайын борт уюштурууну тапшырды. Бул тууралуу президенттин басма сөз катчысы Эрбол Султанбаев маалымдады. Расмий маалыматка караганда соттук медициналык экспертизалар бүтүп, кырсыкта мерт болгондордун тек жай такталып, Орусиянын тергөө органдарынан маркумдардын сөөгүн алып чыгууга уруксат алынгандан кийин рейс Ульяновск шаарына жөнөйт. Президент Садыр Жапаров Тышкы иштер министрлигине жана өзгөчө кырдаалдар министрлигине Манас эл аралык аэропортуна Орусия Федерациясынын Ульянов областында болуп өткөн каргашалуу жол транспорт кырсыгында каза болгон мекендештерибиздин сөөгүн Кыргызстанга алып келүү үчүн атайын борт уюштурууну тапшырды. Каза болгондордун жакындарына жана туугандарына терең кайгыруу менен көңүл айтабыз. Ал ортодо өлкө башчы каза болгондордун жакындарына жана туугандарына терең кайгыруу менен көңүл айтып, 23 август Кыргызстанда жалпы аза күтүү күнү деп жарыялады. Жанар Абдулаева, Вячеслав Кравченко, 5-канал.